Кимге жарым жол тандабас, Хавал Дарго кызык болсо, ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. 2021 жылы чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 1.5 турбо, бензин менен жүрөт, алдыңкы эки дөңгөлөк аракетте, абалы жакшы. Хавал Дарго, туугандар. Кушал деген сыяктуу го орусча. Нет, не кушал дегендей го. Тышкы дөңгөлөктөрдү ак, жарым жол тандабас. Ичинде ушундай татынакай баштыкчалар кийилген, өзү кара булгарыдан, айдаган тытылган жерлери жок, жакшы абалда, туугандар. Кызыл эва килемчелер да төшөлгөн, өзүнүн үстүндө, отургучтун үстүндө да мындай ачкычтизация да болот. Сыналгысы чоң, 360 көзөмөлдөрү мыкты көрсөтөт, чатыры айнектен, канча чакырым менен кетип баратканда көрсө болот проекциясы менен, туугандар. 75 000 гана чакырым жүргөн, чакырым өзүнүкү. Өйдөгө, ылдыйга түшө турган баскычтар дегендей. Бул жакта электрондук түрдө ручник, бул жакта шнуру жок, беспроводная зарядкалар менен, туугандар. Хавал өзүнүн үн алгысы менен. Кимге кызык болсо, терезелердин караңгылаткычтары дагы. Баасын келишсеңиздер, белекке кошуп берет. Баасы 14 900, соодалашуу жолдору бар. Байланыш сандары баяндамада, чала бересиздер.